Salamatsızlar bu. Kanday sizler? Bugün jenski kurtkalardı. Sen asmenin görsetoyun. Komentarilerde dağı. Köyünçesli ayaldırğa kurtka tartkıla degen. Bir iki sunuştardı okup kaldım le. Çekedin senalar menen görsöt bereyin. Bu jakta jenski kurtkalar. Bezurkovkalarda dağı bir sıra görsötüp kedeyin. No, jogoru dağı bezurkovkalar arkanday. Rasvetkaları, arkanday svetleri var. Onu sveti aranjivay, tümne sini, черный. Bunlar tizeden ıldıyrak gelet. Modelleri jakşı. Жуганда топтолуп калбайт, себеби мындай короткий-короткий болуп тегилген, майда-майда. Мындай расеткалар дагы бар, но свети ылдый үскү эмес, бир аз парпарагыраак модель, но кыздарга сонун жашат. Мыналар широкийраак моделдери, мыналар үскүлер. Акчасы 1500 сомдон. Бул жакта азыр жогоруну бир катар көрсөтөйүн. Ылдыйкы катарды азыр кайра көрсөтөм. Мында осенний курткалар бар. Булар зимнийга кийгенге бир аз жукалып калат. Эрте жазда кийгенге жакшы. Күздө бунун ар кандай расетка сеттери бар, мындай эле. Жаңы келиндериңизге аппак расеткасы сонун жашат. Карасы бежевый свети. Bunun akçası 1200 сомдон акция болуп келген. Көрүп атасыздар, жүрүп-жүрүп кийгенге сонун. Өтө калың эмес, өтө жука эмес. Жакшы. Студент кыздарыбыз кисе дагы жакшы жашат. Акчасы дагы арзан эле. Мындай барашканын мындай түрлөрү келген, узун, тизеден ылдый түшөт кийгенде. Bunun deli rasvetka svetleri var. Akçasım da özünüzdür görgündü ile 1300 somdan. Ama deli bir sıra görsete geteyim. Jakşırak. Klasika jaka. Kalın kışkığa kegenge sonun. Mınan da paşovka kurtkalı sonun bul dağı. Bul jakta kolunda iştegendir giygen. Болганда деле эч нерсе болбоду. Акчасы дагы өтө сонун 1700 сомдон акция болгон. Размерлери дагы жакшы. 46'дан баштап 56'га чейинки размерлери келген. Бирок азыр толук размерлер калган эмес. Ну бар. Карасы, анан мына свети бар. Анан бул жакта мына корейский модельде кубка бар бул жерде. Достар оны эки тараптуу кисе болот. İçki sveti mınday коричневый. Бул светинин ичинде дагы чөнтөгү менен. Бул бир тарабы капшон алынбайт. Эки жагында тең ремендери менен. Бир жагын коричневый, бир жагын черный кылып кисеңер сонун жашат. Мындай узун курткалар бар. Бунун көбүнчөсү эле мындай модель. Бул жагында замочкасы бар. Көбүнчөсү буну оронгондор алып ачат. Оронгондорго сонун жарашат деген узун. Узундугу где-то бир кызыл ашка чейин келе турган даражада узун экен. Капшону менен до конца замок. Модели жакшы. Мындай куртка бар. Мунун дагы фасону сонун. Өтө эле широкий эмес. Кийгенде жакшы жарашат экен. Качествосу дагы жакшы. Быйылкы жаңы чыккан светтерди мына свет. Булардын акчасы 3500 экөө тең. Мына калың куртка 4000, бирок чындыгында өтө калың куртка. Чоң аялдарга жакшы, бул көбүнчөсү эле чоң аялдарга жакшы экен. Капшондору дагы жакаларда сонун. Мына курткабыз бар.
жол жолдо именно ушундай майда-майда тегилгендерге аябай мужскойлордо дагы талап күчтүү негедир. Жакшы кийишет, мынаны же жууганда либо мынолор эч нерсе болбойбу. Ушулар дагы 4000 сомдон акчасы. Бунун капшону алынат. Чоң аялдар көбүнчөсү кийип атат. Анан но курткабыз бар, бул балонный куртка. Калың, өтө калың. Оригинал качествосунун кара свети дагы бар бул жакта. Серый свети дагы бар. Акчасы 4000. Мына жерде бордовый куртка. Жаш кыздарыбызга, жаңы келиндерге дагы жакшы экен бул. 3500. Мына молодёждун студенттерге кийгенге жакшы. Бунун жакшы жагы ичи полностью алынат. Алынгандан кийин плащ кылып кийсе дагы болот ушул куртканы. Булар деле 4000 сомдон. Анан ылдыйкы катарды көрсөтө кетсем, мындай курткалар бар. Капшону менен. Анан бунун бул жерде кичинекей сумочкасы бар. Модный, молодёжный. Ошо сумкасын көрсөтүп, кыздар сонун көп кийсе болот. Модель жакшы экен. Булардын акчасы 3000 сомдон. Корейский курткалар. Анан бунун расцветка светтери дагы бар. Карасын прям жакшы алып атат бунун. Кара модели. Мына куртка быйылкы жаңы келген куртка. Өтө узкий модель, корейский модель. Жаштар көттө көп алып кийишти. Мына мынау мынолор дагы оригинал. Алып койсо деле болот бун. Өзү билинет. Сонун болуп турат. Акчасы 4000 булар. Мынандай батыл размерде курткалар дагы бар. Булар акция болгон. 2000 сомдон. Размерлери 50-дөн 58, 56га чейинки болот булар. Бул жакта расцветка, мындай мектүүлөрү, ар кандай түрлөрү бар. Мына куртка деле ошондой. Акчасы 2000 сомдон. Бул дагы великанный размер, 62ге чейинки размер тапса болот. Анан узундугун айта кетсем, где-то тизеге чейин де келет. Жакшы. Шымдар менен кийгенге жакшы. Мун бул жерде мындай хаки свети бар. Кара свети бар. Бул расцветкалардан, курткалардан расцветка полностью эле бар. Ну, мисалы, ну, 6XL'дер батылдар, булар 62ге чейинки жүрө турган курткалар. Булар деле 2000 сомдон. Расцветка светтери бар. Анан узкий модель эмес, кең модель бул. Мындай пальтолорубуз бар анан. Модели жакшы, акчасы 800 сомдон арзан. Мындай бамбуковый материалда мыналар, юлировый. Зимний куртка бул дагы 1500 акция болгон. Окей, бул жакта көк свети дагы бар. Бул жакта молодёжный короткий корейский модельде мындай. Өйдөсү широкий болуп кетти. Бул жагы короткий куртка. Кыздарыбыз жакшы көрүп кийип атышат бун. Мындай арты дагы модный. Акчасы дагы арзан, 1200. Бирок калың пышный. Зимнийга кийгенге кышкыга болот. Мындай корейский ачык светтеги жылтырак курткаларыбыз бар. Мектеп окуучуларына, жаш кыздарга сонун жашат. Ушул светтеги, ушул моделдеги курткаларга быйыл талап өтө күчтүү болду. Акчасы дагы арзан, 1400. Мындай жакшынакай светтер дагы бар. Мынусу
Капшон менен. Анан бул стойка жака. Бул деле 1400'дөн. Ташнака курка. Бул жакта пиджактар бар. Кожаный. 600 сомдон. 1300'дөн. 1300. Ушул бул жакта короткий курткалар барын бир катардан көрсөттүм. Жалаң женский курткалар. Биздин адрес Нокатта жайгашкан. Курковойдун жанында Оптима банктын 2-нче этажында. Берки көрсөтүүлөрүмдө Жалабаттын өзгөндүн адрестерин айткамын. Ал жактан деле барып ушул товарларды алсаңыздар болот.